Ошол кепилдиктер жөнүндө сөз кетип атат. Мен ошону сурап атам сизден. Мамлекет өзүн алып качуудан токтонушубуз керек. Силер кийинки баскычка алып баратасыңар. Эгер кайсы бир депутат туура эмес добуш берип койсо, ошонун ишканасын текшер деп буйрукту ким берет деп атам. Эмнеге? Кыргызстанда аябай какшап ыйлап жүргөндөр көп го, курулуш компанияларынын акчасын салып алып, же үйдөн жок, же акчадан жок болуп жүргөн. Ассаламу алейкум кыргыз элим, сиздер менен Ачык Айкын каналы. Ар дайым жаңы жаңылыктарды угуу үчүн биздин каналыбызга катталып, коңгуроочону басып кетиңиздер. Адахан Кимсанбаевич. Бүтүн Кыргызстан Мадумаров. Биринчиден урматтуу кесиптештер жана баяндамачы. Бир тилде сүйлөсөңүздөр. Ашмалтайын чыгарып бердиңер тилдин баарын. Кайсы тилде сүйлөп атканыңарды билбей атабыз да биз. Бир тилде сүйлөсөңөр да башынан аягына чейин бир тилде. Экөөнү кошуп эле аралаштырып, силыс кылып эле уруп атасыңар, эч ким эч нерсе түшүнбөй атат. Айдайым, түшүнүп атасызбы? Бир тилде сүйлөңүзчү, өтүнүч. Себеп сизди карап отурган канча окуучулар бар, студенттер бар, алар кандай үлгү алып атат. Экинчиден, кеп урматтуу кесиптештер, мыйзамдын редакциясында эмес, кеп мыйзамга болгон мамиледе. Азыр бирөө бир ишкер жакпай калсын, бул мыйзам четте калат дагы, текшерүүнү жиберет. Барат текшерүү. Эртеңден баштап текшеребиз дейт. Сиздер ушул жагыны бөгөт коюу боюнча, ишкерлердин укугун коргоо боюнча кай беренеде кандай ыкмаларды киргиздиңер, айтыңызчы. Кандай кепилдиктер бар? Ишкерлер ушундай текшерүүлөрдөн сыртта деген кайсы кепилдик бар? Биринчиден, бул мыйзам менен текшерүүнүн атайын тартиби бар. Тартип боюнча ар бир текшерүүчү орган өзүнүн квартальный планын бекитет, кварталдык планын. Кварталдык планын алкагында экономика министрлигине жөнөтөт, биз бекитебиз. Ал бекигенде планы менен 10 күн эрте ишкерлерге жөнөтөт. Жана текшерүү кагазын менен кошо жөнөтөт. Момдай текшерүү келет сизге деп. Текшерүүгө келгенде сөзсүз текшерүүчүнү кабыл алган мындай мамлекеттик орган жөнөтүп коюп эле, анан 10 күндөн барбай, анын милдети бар, мыйзамда жазылып турат. Сөзсүз түрдө ал текшерем деген кагазды тапшырыш керек. Электронный жактан тапшырабы же кандай тапшырат, ошону берет. Анан 10 күндөн кийин барып текшерет. Текшергенде жана текшерүүчү барактын ичинде гана бекиген, ошону менен гана текшерет, андан сыртка чыкканга болбойт. Эгер кандайдыр бир бузууларды тапса, дагы 10 күн берет. Аны айыппул штраф салбай эле, сразу 10 күндүк сунуштамасын берет. Ал түшүнүктүү. Ушул жакты иреттей келет. Сиз башка жакка кеттиңиз. Сиз 18-чи беренеден айтып атасыз. Эгер кайсы бир депутат туура эмес добуш берип койсо, ошонун ишканасын текшер деп буйрукту ким берет деп атам. Мындайча айтайынчы. Мыйзам иштеш керек да. Кай жерде иштейт ал мыйзам? Могу жердеги отурган, ишкербиз деп отурган, же үй бүлөмдө ишкерлер бар дегендер эмне үчүн калчылдап отурушат, билесизби? Текшерүүдөн. Билбейсизби? Биз экөөбүз эки башка планетада жашайбыз, туурабы? Ошого ишкерлер жөнүндө кандай кепилдиктер бар деп сурап атам. Кандай кепилдик бар? Ким буйрук берет? Бар текшер деп. Түшкө чейин сүйлөсө, түштөн кийин кечинде текшерүү басып атат барып. Калппы же? Ошол кепилдиктер жөнүндө сөз кетип атат. Мен ошону сурап атам сизден. Мыйзам бар, мыйзамда тартип жазылган. Мыйзамдын так аткарылышын башкы прокуратура карайт. Прокурор өзү жиберип атпайбы? Бар текшер деп. Туура эмес сүйлөп койду, барып текшерип атпайбы? Туура эмес добуш берди, барып текшерип атпайбы? Безилдетип атпайсыңарбы? Коркутуп атпайсыңарбы? Чөгөлөтүп атпайсыңарбы? Ошондуктан, урматтуу кесиптештер, мен канча жолу кайталагам, дагы бир жолу кайталап коеюн. Кыргызстанда мыйзамдардын начарлыгынан эмес, мыйзамдарыбыз жакшы мыйзамдар бар, эл аралык стандарттарга туура келет.
ошол мыйзамдардын аткарылышы жөнүндө сөз кетип баратат. Ошол кепилдиктерди ким алат? Эгер ошол мыйзамдар бузулса, кандай чаралар колдонулат? Ушуларды карап киргизишиңер керек эле да кошумча. Менин пикирим ушундай. Рахмат. Адахан Кимсанбаевич. Бүтүн Кыргызстан Мадумаров. Урматтуу демилгечилер, Кыргызстанда соңку мезгилдерде ар кандай акционердик коомдорду түзүп, курулуш компаниялары түзүлүп, аларга акча жыйнап, андан кийин түйү менен жок болуп кетип аткан маселелер өтө көп да. Мына ушуларда бир үчүнчү беренесинде сиздер жазып атыпсыздар, акционердик коомдордун баардыгы эле жоопкерчиликтерди алып салып атыпсыздар. Алардын жагдайлары кандай болот? Жооп бериңиз. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, юстиция министринин орун басары Сыдыков Орозбек Кадырбекович. Эми акционердик коомдорду жеке жана юридикалык жактар түзүшөт. Бирок бул жерде үчүнчү беренеге биз киргизип аткан бул инвентаризациянын алкагында эле бул редакциялык негиздеги мыйзам. Бул баякы законодательством Кыргызской республики деген сөздү эле юридикалык жактардын жаатындагы мыйзамдардын чегинде жөнгө салынат дегенди киргизип атабыз да. Ал эми акционердик коомдорду кандай максатта, кандай формада түзүп мыйзам бузууга алып келсе, алар бардыгы Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын чегинде жооп беришет да. Уюштуруучулары же акционерлери, ошого кириптер болгон башкаруу органынын өкүлдөрү. Сиз 4-чү абзац окусаңыз 3-чү беренеде мамлекет жана анын органдары коомдун милдеттемелери боюнча жооп бербейт деп турат. Бул норма ошол мыйзам кабыл алынгандан бери эле бар, азыр өзгөртүү бул жерге кирген жок. Эмнеге ушуну киргизбей атасыңар деген суроо коюп атам мен. Эмнеге? Кыргызстанда аябай какшап ыйлап жүргөндөр көп го, курулуш компанияларынын акчасын салып алып, же үйдөн жок, же акчадан жок болуп жүргөндөр. Алар лицензия алганда. Адахан Кимсанбаевич, лицензия алган акционердик коомдор лицензия алууга жаткан ишмердүүлүктөр болсо лицензия алышат. Ал эми курулуш компания болобу, башка жаатында болобу, курулуш компаниялардагы курулуш жаатында лицензия алат. Ал эми мамлекет анын жоопкерчиликтерине жооп бербейт деген сөз бул мындай азыр элдер угуп атат да, жалпылаган маанидә эмес. Ал баякы чарбалык коом болгондуктан өзүнүн милдеттерине чегерилген мүлктүн негизде ошол коом өзү жооп берет деген эле сөз. Жок, андай болбойт. Ошондой болот. Андай болбойт. Сиз ошондой түшүнөсүз. Биз башкача түшүнөбүз. Акционердик коом өз менчигини өзүнүн балансында турган, ал өзүнүн балансында тура берсин. Ооба. Бирок мамлекет жана анын органдары коомдун милдеттемелери, алар милдеттеме алып атат. Биз үй куруп беребиз деп атат. Биз үй курабыз, сапаттуу үйдү куруп бүтүрөбүз убагында деп лицензия алып атат. Мамлекет ошого лицензия берип атат, уруксат берип атат. Демек мамлекет өзү көзөмөлгө алыш керек аны. Көзөмөлгө алынат да, эгер ошол ар бир келишимдерди жоопкерчиликтерин өзү мындай бузууга алып келген болсо. Сиз кечиресиз, коомдун милдеттемелери боюнча мамлекет жооп бербейт деп атат. Мындай да, сиз экөөбүз эки башка тилде сүйлөйбүз. Бул мыйзам, урматтуу кесиптештер, бул мыйзам ушул мезгилге чейинки түзүлгөн акционердик коомдордун очойгон жоопкерчиликтерин алып алган, ошол жоопкерчиликтерден кутулуунун жолун кыскартууга аракеттелген өзгөртүү түзөтүү киргизиши керек эле. Силер өкмөт дегенди кабинет, министрлер кабинети деп өзгөртүп койгон менен бул мыйзам жакшырып кетпейт. Мына жерде ар бир депутат силерге кайрылбаган кишилер барбы? Жанакы эмне деген коомдор пайда болгон? Ихсан деген, башка деген коомдор пайда болуп алып, элдин баары ыйлап көчөдө жүрбөйбү? Эмне үчүн мамлекет ошолорго чара көрбөйт? Уруксат берсеңиз, Адахан Кимсанбаевич, коомдордун бизде юридикалык жактан 32 түрү бар. Сиз айтып аткан ихсандардын бардыгы булар кооператив катарында түзүлгөн. Азыр акционердик коомдор жөнүндө сөз кетип атат. Балким жашоодо сиз айткан окуяларды жок дегенге болбойт, бирок бул жерде биз редакциялык киргизип атабыз.
эгер жүйөлүү сунуш менен ушул жагын өзгөртөлү десеңиз, мен сизге кирейин дагы өзүнчө законопроект менен иштеп чыгайлы бул акционердик коомдорду. А бул жерде кооперативдер боюнча юстиция министрлиги мыйзам долбоорун иштеп чыктык. Мына буюрса январь айында алдыңыздарга кирет. Ал бул акционердик коом менен кооперативди мындай алмаштырбаш керек деген билдиргим келет. Анда мындай кылыңызчы. Акционердик коомдордун кандай түрлөрү бар? Жабык жана ачык. Жеке менчик болуп гана түзүлөт деген редакцияны алып киргенсиңер мындан 4 ай башта. Акционердик коомдорду Ооба. жеке жана юридикалык жактар ошол эле учурда мамлекет өзүнүн ыйгар муктуу органынын атынан дагы акционердик коомду уюштура алат. Жок, кечирип коесуңар. Уюштура алат. Мына ошондо да мен силерге жазуу жүзүндө сунуштама бергенмин. Бул деген мамлекет өзүн алып качуудан токтонушубуз керек. Силер кийинки баскычка алып баратасыңар. Акционердик коомдордун бүтүндөй бүт баарын жеке менчиктин колуна өткөрүп берүү жолуна баратасыңар деп айткам. Эсиңизде барбы? Адахан Кипсанбаевич, мамлекеттик ири ишканалардын көпчүлүгү акционердик коомдор. Ошол эле Манас аэропорту, ошол эле башкалар. Бул дүйнөлүк практикада дагы, мыйзамда дагы жол берет. Дүйнөлүк практикада эгерде мыйзам бузулган болсо, жоопкерчилик тартылат. Бирок Кыргызстанда эмес. Кыргызстанда конституцияны бузсаң деле жооп бербейсиң. Сиз угуп туруңуз. Ошол редакцияга кийин талашып, тартышып олтуруп макул болдук. Эмне максатта акционердик жеке гана менчикте түзүлөт деген сөздү биз алып салганга аракет кылдык, туурабы? Эсиңизде барбы ушул талаш? Жок, бул боюнча мен келген эмес окшойм. Анткени бул мыйзам инвентаризацияны алкаганда келтет. Ал эми сиз айткан кооперативдер бул өзүнчө форма. Бүгүнкү күндө 9 кооперативдин төрагасы абакта отурат же баякы ачыкка чыгып тергөө иштери болуп атат. Демек, мамлекет аларды жоопко тартып, териштүү иштери жүрүп атат. А булар, мен дагы бир баса белгилейин, бул акционердик коомдор, кооперативдерге тиешеси жок. Акционердик коомдордун ичинде эл тарабынан нааразы болгон банк системасы боюнча болобу, акча которуп, акча баякы аккумуляция жасаган тармактар, булар боюнча Каналга катталып, мага жакты деген белгини басып, ой пикири калтырууну унутпаңыз. Чымындай жанды чыркаткан чындык биз менен.